Ошондо муну канчадан төлөп атасыз силерге? Миллион сомдон болуп бөлүнүп келип. 2006, 2007 канча ошондо? Миллион сом. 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 600дүн тегереги болгон да. Жок, миллионбу же долларбы? 800 миллиондон ашык. Дагы эле ушул сумма кайталанган да, 600 миллион сомдун тегерегинде акча болгон да. 10,5 миллиард сом да. 10,5 миллиард сом. 10 миллиарддан ашык. Эми Мадумаров берген болуп калат да. Кыргызстан жараны катары Мадумаровду каралаганды койгула деп айткан видеомо четтен эле канча төлөдү, канчага сатылдың, сендей эл бузарды камаш керек деп фейктер эми массалык түрдө мага асылып баштадыңар. Мени сатып алууну Мадумаровго эмне кереги бар? Учурунда ал бүтүн Кыргызстан элине миллиарддаган акчаларды берип жаткан мыйзамдарды жазып, кыйшаюусуз аткартырып койгон инсан болсо. Анын ар бир мыйзамы бир нече миллиард сомдон бүгүн эле элдин капчыгына түшүрө алды. Кайталап айтамын, өзүнүн эле жакындарына же жердештерине, өзүнүн эле кокту колотуна эмес, бүтүндөй Кыргызстан элине. Мыйзамдардын ар биринин түпкү маанисине карасаң, анан ар бири өзүнчө баа жеткиз. Биринчи класстан баштап төртүнчү класска чейин окуган башталгыч класс окуучуларына ысык тамак берүү мыйзамынын өзү эле бүгүнгө келип 10 миллиард сомдон ашык элге пайда алып келди. Муну кантип эсептеп койдуң дейт чыгарсыздар, жообу оңой эле. Улуттук статистикалык борбордун сайтына киресиздер. Ал жерде 1999-жылдан берки Кыргызстандын орто мектептеринде кайсыл жылы канча окуучу окугандыгы жөнүндө толук маалымат бар. Мен ошол маалыматты алып эле, анын ичиндеги башталгыч класс окуучуларынын эсебин чыгарып, алардын саны мыйзам боюнча бөлүнгөн 2006-жылдан 2008-жылга чейин 7 сомго, андан кийинки жылдарды 8 сомго көбөйтүү жолу менен эле эсептеп чыктым. Караңыздар, 2006-2007 окуу жылында башталгыч класстарда 438 097 окуучу окуган экен. Алардын ар бирине 7 сомдон каражат бөлүнгөн. Демек, 438 097ни 7ге көбөйтөбүз. Барабар болот 3 066 680 сом. Бул эми бир күндүк ысык тамакка бөлүнгөн акча. Башталгыч класстар жумасына 5 эле күн окушат. Ошондо бир жумага бөлүнгөн каражатты бир күнгө бөлүнгөн 3 066 680 сомду 5ке көбөйтүү менен табабыз. Барабар болот 15 333 400 сом. Бир айда 22-23 күн окушат. Анын 22син эле бир күндүк каражаттын суммасына көбөйткөндө бир айга бөлүнгөн каражат 67 466 960 сом болуп чыга келет. Ушундай эле ыкмада бир жылда башталгыч класстар 197-198 күн окуса, демек бир күндүк каражатты 197 күнгө көбөйтүү аркылуу жылдык каражаттын суммасын 604 135 960 сом деп табабыз. Бул жерде мен эсептеп чыккан ошол статистиканын таблицасы. Биринчи катарда окуу жылдары, экинчи катарда окуучулардын саны, үчүнчүдө болсо, жыл сайын ар бир окуучунун башына бөлүнгөн акча. Албетте бул көп өзгөргөн эмес. 7 сомдон башталып, 2008-2009 жылы 8 сом болуп, анан ошол бойдон кала берген. Андан кийинки катарда бир күндө, андан кийинкиде бир жумада, кийинкиси болсо бир айда же 22 күндө, анан эң акыркысы болсо ошол жылга бөлүнгөн акчалардын суммалары. Демек кеттик. 2006-2007 окуу жылын айттык. 604 135 960 сом болгон экен. 2007-2008 окуу жылында болсо салыштырмалуу азыраак 595 762 475 сом эле бөлүнүптүр. Себеби окуучулардын саны мурдакы жылкыга караганда азыраак, 438 097 эмес, 432 025 эле болуп калган. Ал жылдары билесиздер, төрөлүүнүн саны аз болчу. Анан да бала чакасы менен Россия жарандыгын алып чыгып кетип жаткан мекендештерибиз да арбын болчу. Кыскасы, жылдан жылга Кыргызстан эли кемигенден кемип бараткан жылдар эле. Бул нерсенин алдын алуу үчүн да Мадумаров өтө көп иштерди жасаган. Бирок сөз азыр ал жөнүндө эмес, ошондуктан ысык тамактын акчасына кайталы. 2008, 2009-жылга келип 7 сомго ысык тамак берүүгө дээрлик мүмкүн болбой калган. Акчанын куну кетип, кымбатчылык болуп баратканын эске алуу менен 1 сом дагы кошулуп, 8 сом болуп калган. Окуучулардын саны өткөн жылга салыштырмалуу дагы да аз болгону менен, бөлүнгөн каражат 8 сомдон болгондуктан, 664 233 568 сомду түзгөн. Өзүңүздөр көрүп тургандай, 2013, 2014-окуу жылга чейин окуучулардын саны жылдан жылга азайып бара берген. Каражат болсо ошол 8 сом бойдон өзгөргөн эмес. 2013-жылдан орто мектепке кабыл алынгандардын саны аша баштаган. Анткени 2007-жылдан тартып төрөлүүнүн саны ашкан. Ошол көп санда төрөлө баштаган наристелер эми 13-жылда 7 жашка толуп, мектептердин босогосун аттап келе баштаган. Сөз бул жөнүндө эмес, албетте. Мүмкүн болсо, бул жөнүндө дагы атайын башка берүүдө айтып беремин. Азыр ысык тамак акчасын айталы. Мына ошентип, жылда өзүңүздөр көрүп турган суммалар мамлекеттик казынадан сиздердин перзенттериңиздер үчүн бөлүнүп келет. Албетте, бүгүнгө келип ысык тамак мыйзамы каткан пряникке алмашып калды. Себеби инфляцияны эч ким эсепке алган жок. Бул мыйзам кабыл алынган 2002-жылы 7 сомго 2 сом 50 тыйындан эки наабай нан сатып алсак, дагы 2 сом ашып калса, бүгүн ал нандын бирөөсүнүн эле акчасы 15 сомдон кымбат. Демек, бүгүнкү күндө дагы кеминде 40 сомдон ар бир балага бөлүнүп турса, бүгүн деле балдарыбыз ысык тамак ичишмек. Бирок Мадумаровду 12 жылдан бери бийликке жолотпой жүргөндөр мындайга баш ооруткусу келеби? Мыйзамды жок кылып да жибере алышпады, бирок кыйратып аткарышкан деле жок. Кыскасы, мойнунан байлаган иттей болуп, айласыз 8 сомду бөлүп берет да кутулат. Ал 8 сом дагы балдардын оозуна жеткенче башкаларга кемирилип, жейилип олтуруп, акырында бир каткан пряник гана калат. Мыйзам аткарылып жатканы менен өзүнүн башкы максатын аткара албай келет. Муну ойлогон эч ким жок. Себеби бул миллиондорду ансыз да аксап турган мамлекеттин казынасынан бөлүүдөн максат келечекте бакубат өлкө болуу үчүн илимдүү, билимдүү кадрларды мүмкүнчүлүктүн болушунча көбүрөөк даярдоо болчу. Илим менен билимдин пайдубалы адамга мына ушул башталгыч класста орнотулаары баарыбызга белгилүү. Курсагы ач олтурган жеткинчек эч убакта билим алууну ойлой албайт. Анткени ал курсак ачтыгынан бир сындырым нанды же бир тиштем этти элестетип, эңсеп гана олтурат. Анан башталгыч класста ала албай калган билимдин ордун ал кийин эч бир окуу жайдан толуктай албайт. Мына ошонун артынан сабатсыздык күч алып, адам түркөй, дөдөй, маңкурт болуп кала берет, «До конца!» деп бакыра турган болуп. Кечиресиздер, темадан дагы бир аз четтеп кеттим. Кыскасы, жыл сайын инфляция эске алынып, акча кошулуп келиши керек эле. Мыйзам мына ошондо гана өз максатына жетмек. Бирок тилекке каршы антип кошулган жок. Кошулса, азыр балким 10 миллиард эмес, 25-30 миллиард сомду эсептемекпиз. Перзенттерибиз каткан пряник менен болсо дагы биртке өзөк жалгап жатышат. Эгер Мадумаров бийлик башында турса, инфляция сөзсүз эске алынып, балдарыбыз ысык тамактан ажырабайт эле. Анткени мындай мыйзамды элин сүйгөн, мекендин келечегине күйгөн инсан гана ишке ашыра алат. Бул белгилүү журт башчыбыз Исхак Раззаковдун идеясы болгон. Бул деген улуу саясий жана коомдук ишмер Султан Ибраимовдун ишке ашырган эң ири долбоорлорунун бири болгон. Советтер Союзу тарап, Кыргызстан эгемендүүлүк алгандан кийин мындай чоң мыйзамды ишке ашыра алган жападан жалгыз саясатчы Адахан Мадумаров болду. Эмне үчүн жападан жалгыз деп жатамын? Жогоруда айтып өткөндөй. Бул мыйзамдын долбоорун Мадумаров жетектеген комитет 2002-жылды жазып, Жогорку Кеңешке алып чыгышкан. Жогорку Кеңеште жактырылып, мыйзам кабыл алынып, ал кездеги ажо Аскар Акаев айласыз макул болуп, мыйзамга кол койгону менен аны аткара албай, ар нерсени бир шылтоолоп жүрүп, акыры качып кетип кутулду. Жаңы бийлик орноп, Мадумаров өкмөттүн курамында вице премьер министр болуп дайындалганда, бул мыйзамын 5 айдын ичинде кайра өзү аткарууга жетишкен. Мына ошондуктан 2002-жылы кабыл алынган мыйзам 2006-2007 окуу жылында гана иштеп баштаган. Мен бул киши жасаган бир эле ишин айттым. Мындай мыйзамдары ондоп, жасаган алгылыктуу жакшы иштери болсо жүздөп, миңдеп саналат. Эгер убакыт тапсам, алар жөнүндө дагы сиздерге айтып бергенге аракет жасаймын. Мени канчага сатылганымды балким эми түшүнгөн чыгарсыздар. Түшүнбөгөн болсоңуздар, жазыңыздар, дагы жооп бергенге аракет кыламын. Ага чейин Аллахка аманат, баарыңыздар бар болуңуздар. 2006, 2007 канча ошондо? 2006, 2007 примерно 600дүн тегереги болгон да. Жок, миллионбу? Миллион сом. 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 Мадумаров ошондо 600 миллион сомдон берип аткан силерге. Тогуз эмес, айтып атпаймынбы, 19дарга келип бул өскөн депчи. 19да деле эмес, ага чейин деле, мисалы, 650, 700, 800 болуп эле өсүп келген. Жалпы миллион сомдон болуп бөлүнүп келип, жалпы менин эсебимде 10,5 миллиард сом да. 10,5 миллиард сом. 10 миллиарддан ашык. Бул жерде канчаны бөлүшүп аттың, эмне кылып иш кылып аттыңар? Ал Мадумаров каяктан алып атты ал акчаларды? Бул иш кылгандарга берилген эмес, бул жөн эле Кыргызстандын келечеги болгон наристелерге, жеткинчектерге, ар бир Кыргызстандын башталгыч класс окуучуларына ысык тамак берүү аркылуу берилген, мындай бөлүнгөн акчаларды айтып атам. Бул мыйзамы ошол Адахан Мадумаровдуку. Ушул мыйзамдын артынан бүгүнгө чейин 15 жылдан бери иштейт ал мыйзам. Ошол мыйзамдын артынан ушул мен айткан суммалар кыргыз элине, бир эле мага эмес же болбосо бир эле сен экөөбүзгө эмес, бүтүн Кыргызстан элине берилип атат.